Алгачкы жолу Кыргызстанда жогорку деңгээлдеги ыйман кечеси болуп өтмөкчү, туугандар. Муфтияттын колдоосу менен жана ошондой эле Маданият министрлигинин колдоосу менен, туугандар, аалымдардын коштоосунда жана ошондой эле маданияттын мыкты кызматкерлеринин коштоосунда сонун чыгармалар, жан дүйнөнүн азыгы боло турган иш чара болот. Сөзсүз келиңиздер, буюрса, сонун белектер дагы бар. Аны азыр Нияз агабыз айтып берет. Биздин эң сонун белегибиз бул ар бир мусулмандын кыялында болгон умра белеги жана көптөгөн белектер. Биз менен келип ыймандашып кетиңиз. Билесиздер, туугандар, буга чейин «Жан дүйнө азыгы» дегенде иш чараларды уюштурганбыз. Ал иш чарага чет жактан дагы, чет элде иштеп аткан туугандарыбыз да ата энелерин жиберген. Дал ошол сыяктуу эле азыркы жогорку деңгээлдеги иш чарага дагы чет жакта иштеп жүргөндөр туугандарды, ата энелерди жиберсеңиздер, бул жерде эч кандай ысырап да болбойт, жан дүйнөгө азык алып кете турган мыкты иш чаралардын бири, туугандар. Болгону бир күн, 1-сентябрь, Ала Тоо борборунда барыңыздарды 19:00дө күтөбүз. Буюрса, сонун бир жан дүйнөнүн азыгын алып кетиңиздер.